Туугандар, ассалому алейкум, балбандар. Тынчсыңарбы? Ушу акам бир үйдө кулун бар, тартайлы деди. Берип атсың, болду, ака. Бул жанар кулун жайлоодон келсе тартабыз деп ниет кылып аткан эле, жайлоодон арык келиптир быйыл. Ака. Немеде адрес айтайын. Ленин жолдо, туугандар. Ноокен району. Ленин жол айылы, мына караштуу кайсы айыл эле бул? Жаңы Турмуш. Ушу акам, ушу бир чырайлуу бир ургач кулун бар. Анан мына атасынын сүрөттөрүн дагы өзү жөнөтөт. Өтө чырайлуу койгон экен атасы дагы. Уруу каяктан эле, ака, бунун? Уругун билбедим, ошо бир акем Аксыдан алып келип койгон. Аксыдан келген, а, тактүгө, бастырып эң. Бул ургач экен, канча айлык болду бул? Былтыркы да. Былтыркы кулун. 2 жаш болуп атат, 1,5, 2 жаш. 1,5 жаш экен да азыр, э? Канча дейсиз муну эми? Билбейм. 100 000 сом деп атам да, кам бар да. А, кам жакшы эле бирок, э? А, болду. Сурап алат да. Болду, ургач экен, туугандар, ушундай чырайлуу баягы видке ат чыгарам дегендер болсо, туугандар. Анан мына атасынын сүрөттөрүн да коюп коем мен. Бул ургачы. Бери жетелең эми, ака, бери жетелең. Нар жагынан дагы көрөлү. Ушу аргыраак келген мал экен, азыр эми жакында келиптир. Эми өзүнө келтирет эми. Ары бери жүгүртүрбөйсүң мындай. Тезирээк батырыңчы. А, бечара, кыйналыптыр да жайлоодо бул. Ошо, туугандар. Кыскача эле видео кылайлы. 1,5 жаш ургач кулун экен. Эми 100 000 сом дей берейин дейт. Аларман адам өзү билер эми. Берер баасын берип сурар дейт. Келишесиңер эми. Мындай базар баасынан кичине үстүнө кошо бересиз да? Ооба. Бересиз, э? Болду. А наркын дагы тартып кое берчи, ушунча келип калдың дейт, туугандар. Бул жөнөкөй эле атпы бул? Ооба. Канча, 1,5 жашпы, 2 жашпы? 1,5 жаш да. 1,5 жаш, э? Эркек. Буну дагы пулдап бересиз, э? Анча мынча тойго жете эле барганга жете өлөт экен да ушу. Канча бунун пулу, ака? Бастырыңчы нары. Тияка күнгө бастырың, күнгө. Эркек бул? Эркек. А турушу дадыл го бунун. Түз бастырың, ака, мен айлантыра бербей. Түз бастырың ака. Күнгө чыгың, күнгө. Ушу аркасынан экен, туугандар. Бул жөнөкөй эле өзүнүн аттарынын балдары бул. Паранча аканын, паранда аттын баласы эмес бул. Өзүбүздүн эле жайлоодо жүргөн бээлерден түшкөн кулун. 1,5 жаш. Базар баасына келишебизби? Ооба, сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз, а, буну? Буну канча деп коесуз эми? 80 деп атам. 80 деп атасыз, бирок жакшы эле түшүп бересиз, э? Ооба. Келишебиз эми. Айтылыш баасы 80 000 экен, туугандар. Аягын өзүңөр сурай бересиңер. Ушундай улуу экен да бул. Улуу дейм да, азо. Бул дагы эми жакын эле кармалдыр, жайлоодон келгенден кийин. Ошо, туугандар. Ошо наркыны акам жайлоодон малын айтты эле бир. Бир жакшы чырайлуу бир ургач кулун бар, ошону тартабыз экен барганда деп. Атасынын сүрөттөрү, видеолору бар экен, мен коюп коеюн, туугандар, ошону. Майли, ака, тынч болуң, мен качтым, а. Бүгүн убак бар экен, тезирээк барайлы ошол жерге. Рахмат.